Салам, достор, силер менен мен кайтадан Хакер ТВ. Бүгүнкү видео биз мындай видео сала элекпиз жана эч качан салбаганбыз тоже. Короче, бул видеодо биз Кыргызстандын желегин кылабыз Майнкрафтта. Кандай Майнкрафтта Кыргызстандын желеги десеңиздер, бул чын. Ал бул жакта ромашка деген бар экен, желтый краситель. Жана бул жака кирип, эң акырына кылса, токтоңуздар, кечирип коюңуздар, мен атын эстей албай калдым. Мына кызыл менен кыласыңар. Ал туй силерге биринчи верстак керек. Мына верстакка коесуңар. Мына Кыргызстандын желеги кыралы. Кыргыз. Бул мен кыргыз деген түшүндүрүп. Кыргыздар, лайк басып, подписаться болуп койгула. Ал муну ушинтип эле кылса болобу десеңиздер, любой мындай кылсаңыздар болот, мындай. Короче, по-любому Кыргызстандын желеги. Кыргыздар, аман болгула. Ошондой эле көрдүңөр. Лайк басып, подписаться болуп койгула. Эгер бул жалган, эч качан эгерсе Кыргызстанда мындай болбогон десеңиздер, мына бул мод эмес. Мод кантип көчүрөт, комментке жазып кеткиле деп. Мына бул мод эмес. Мына булар, мына бул мод көчүргөн, бирок бул экөө азыр кандай десем болбойт. Бул кандай мод дейсиңерби? Бул үйгө, кандай десем, үй мобилдери, бул бомбалык. Ошондой эле Кыргызстандыкы бул жакта жок. Плей Маркеттен эч ким таба албайт. Кыргызстан бул жакта көрүп турасыңар. Бул жерде 12дейби, 12 эле нур турат. Туура, мындай билем, кээ бирлериңер ойлойсуңар, ушул 12 нур эмес, 40 нур болот деп эстен чыгарып койдум. Ал бүгүнкү видеого лайк басып койгула, колокольчикти басып койгула.